Ал жерде жаңгактар миңдеген жылдардан бери өсүп турат. Туура. Дүйнөдөгү талаа жаңгактарынын, талаада өскөн жаңгактардын плантация деп коет. Ошо плантация, жаңгак плантацияларынын дүйнөдөгү эң көп эмеси ошо эмеде, Арсланбапта. Дүйнө жүзүндө, балдар, бул Кыргызстанда, Средний Азияда же азиатский континентте эмес, дүйнө жүзүндө Арсланбаптай көп жер жаңагы, то есть мына жаңактын плантациялары өскөн жер жок да. Мына биз ушундай уникальный жерде жашайбыз да. Мына ошолордон келген жаңактар, кудай кааласа, бизде дагы өсүп кетсин. Бул дүйнө жүзүнө жаңак Кыргызстандан таркаган да, айтып атпаймынбы. Бул миңдеген жылдар. Эми муну мындай окумуштуулар тактап айтпаса, азыр биз бир цифраны айтыштан мен тартынып атам да. Миңдеген жылдар ушул жаңак бизде өсүп турган. Бул дүйнөдөгү эң көп плантация жаңагы. Так, анан ушул жаңактан анан тарап отуруп, дүйнөгө тарап отуруп, анан и грецкий да болду, и турецкий да болду, и испанский да болду, и венгерский да болду. Ушинтип отуруп жаңактар анан тарады. Бирок на самом деле дүйнөгө бул жаңак бизден тараган, кыргыз жаңагы деп. Мындан ары биз ушуну мындай баягы грецкий, тияк бияк, турецкий дебестен, муну биз кыргыз жаңагы деп аташыбыз керек да, кыргыз жаңагы деп аташыбыз керек. Айрыкча муну аташтын, муну кылыштын негизги маселе жергиликтүү бийлик органдары, мына губернаторлор, акимдер, МЧС, мына токой чарбалары, макулбу? Мындан ары мынаны грецкий, брецкий дебестен, бул кыргыз жаңагы. Нукура өзүнүн аты менен. Кыргыз жаңагы деп айтышыбыз керек. Бул ошондо биз тарыхка кайтып келген болобуз, ошондо биз тарыхка ошол өзүнүн баасын берген болобуз. Биз өзүбүздү, кыргыздар, өзүбүздү өзүбүз көтөрө албайбыз да. Ойлойбуз, грецкий болсо эле жакшы экен деп. Нет. Кыргыз жаңы деп. Наоборот, гректер бизден алып барып туруп грецкий болгон, бизден алып барып турецкий жаңак болуп атат, бизден алып барып кытайлар, мына Кытайда жаңак өскөн эмес, кытайлар мына бизде алып барып кыргыз жаңагын өстүрүп атат. Өстүрүп жатат. Бренд кылышыбыз керек. Ушунун баардыгын мындай бренд кылып жасашыңар керек. Мындан ары кыргыз жаңагы деп эле айтайлы. Мындай да, мына. Ким грецкий жаңак деп айтса, не дейбиз? Сүйлөштүкпү? Кыргызча иденттүүлүк баалуулуктарыбызды эме кылып койдук да, жанагы эме ылдыйга түшүрүп койдук да. Эми ошону карманышыбыз керек, мындан ары карманышыбыз керек. Өзүбүздү өзүбүз. Кийинки муунга баягы ушуну өткүзүп беришибиз керек. Кийинки муундар, эми бала чакабыз өсүп атат, кудайга шүгүр, неберелерибиз, чөбөрөлөрүбүз. Мен ойлоймун, ушул жерде, мына ушул эмеде, токойдо, ушул азыр эгип аткан токоюбузда бир 20, 30, 50 жылдан кийин мен башкасын билбейм, мен точно, менин неберелерим келип ушул жерде ойнойт да, чеберелерим ойнойт. Неберелерим ам карап калат, чеберелерим ойнойт ушул жердечи. Чеберелерим 20, 30 жашта болот, келет да ушул жерде айтат: «О, биздин аталарыбыз эккен муну, чоң аталарыбыз эккен», — деп. Мына баарыбыз айтат, чоң аталарыбыз эккен дейт, туурабы? Ошон үчүн ушундай жаңы нерселерди кылганга аракет кыла беришибиз керек да.